Ассалам алейкум, Мобилайф каналынын көрүүчүлөрү, кандайсыздар? Көптөн бери көрүшпөй эле калдык, туугандар, кечиресиздер, бир аз иштер чыгып калды. Туугандар, бүгүн бизде дагы ушундай телефон, билесиздер, бул бизге көп келет, баягы эле легенда Redmi 9A. Памяти, оперативный памяти 4 плюс 1 экен, туугандар, ошондо 5 гигабайт, өзүнүн памяти 64 гигабайт экен, туугандар. Ушундай состоянияда, ушундай цветте. Бул телефон супер бюджеттик телефондордун катарына кирет, бирок иштеши, баардыгы өтө сонун. Экранда защитный стеклосу бар экен, защитный стеклонун капталдары баягы эле урулган жерлери бар. Защитный стеклону серип туруп эле башка защитный стекло чаптата аласыздар. А так телефондо башка эчтеке проблема жок. Эки сим картаны тең окуйт, регистрациясы бар, туугандар. Комплектте прозрачный чехол, еще зарядкасы да бар экен, туугандар. Баасы болгону 3500 сом, туугандар, чечип калыңыздар. Ушундай состоянияда, памяти 32ни 3500 сомдон сатып аткандар бар, туугандар. Аларга караганда бул нормальный вариант да, 3500ге. Телефон Бишкек шаарында, чалыңыздар: 707 29 26 29. Чалыңыздар, жазыңыздар, туугандар. Эмки видеодон көрүшкөнчө сак саламатта.